Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргыз элим жана жаш балдар, кичинекей инилер, карындаштар, байкелер. Кыргызстанда Тиктокту өчүрбөдү беле? Тиктокко эми өчүргөндө деле жана VPN деген приложение аркылуу кирип атабыз баарыбыз. Анан мен кайрылып кетет элем могу Камчыбек Кыдыршаевич байкебизге. Байке, ушул видеону көрүп аткан болсоңуз, жана Бауыржан деп сөгүнүп чыгып атат, байке. Бүт анан миллион деген кишилер көрүп атат, байке, сөгүнүп. Энеден кетип көп сөгүнөт да, байке. Анан ошого чара көрүп берүүңүздү суранам, байке, өтүнөм. Анткени канча деген инилерибиз, карындаштарыбыз отурат интернеттечи. Ал жаш балдардын психикасын бузуп атат, байке. Ушу интернетке, Камчыбек байке, сөгүнүп чыккандарга негизи чара көрүлсө, ошо жакшы болмок да, байке. Негизи интернеттен сөгүнөт, аябай сөгүнөт, байке, жана Бауыржан деген балачы. Интернетте, Тиктогунда бүт эле сөгүнгөн видеолору, байке, Инстаграмга чейин жүрөт, байке, сөгүнүпчү видеолору. Ошого бир, байке, чара көрүп берүүңүздү суранам. Мен азыр видеого кайрылып, Зарылбек байкебизге кайрылып атам да. Мен видео тартып сизге жөнөтөйүн, сиз ошону интернетке чыгарып бериңиз депчи. Камчыбек байке, ошо сизге кайрылып аткам да. Менин атым Элеман болот, мен Чүйдөн болом, Кант шаарынан. Ошого чара көрүп берүүңүздү суранам, байке.